Бул жер мэриянын балансындагы социалдык объект курулуу үчүн берилүүчү жер, бирок бул жерди Ош шаарынын мэриясынын муниципалдык башкармалыгы УКМКнын Ош шаары жана Ош облусу боюнча башкармалыгына 49 жылга ижарага берген. Ижара акысы катары 18,5 миллион сом деп көрсөтүлгөн. Буга чейин башкармалык Ош шаардык кеңешинин депутаттарына аталган жердеги ижара акысын жоюп берүү боюнча өздөрүнүн кайрылуусун билдиришкен, бирок айрым депутаттар документ иштеринде мүчүлүштүктөр бар экенин айтып колдоп берген эмес. Ош шаардык мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгы менен УКМКнын Оштогу башкармалыгы Курманжан Датка көчөсүндөгү мурдагы шаардык оорукананын жанындагы 2192 чарчы метр жерди ижарага алуу боюнча келишимди ушул жылдын 28 мартында түзгөн. Эң кызыгы, келишим түзүлө электе эле 16 мартта УКМК мэр Алмаз Мамбетовко ижара акысы сынан бошотуп берүү үчүн кайрылуусун жасаган. Абдижапар Аккулов сессияда ушул маселе көтөрүлгөндө документ иштери туура эмес экенин айтып, каршы чыккан депутаттардын бири. Эки тарапты ошол Ош шаардык мэриясынын муниципалдык менчик башкармалыгынын жетекчисинин колу мөөрү менен келишим бекитилген. Экинчиси ошол улуттук коопсуздук кызматынын башкармалыгынын башчысынын мөөрү колу турат. Анан кызыктайы число 28 мартта келишим түзүлүп атат. 16 мартта биринчи дейин ошол баягы бизди бошотуп коюңуз деп кат берип алып, анан 28 мартта кайра келишимге кол коюп аткандыгы эмнеси деген ушундай бир түшүнүксүз жагдайлар. Бул керек болсо күмөндүү жагдайлар пайда болду. Бул шашылыш мындай бир нардан бери эле чампалап алып келе койгон документ болуп калды деп мен өз жеке пикиримди айткам. Ошентип, жергиликтүү бийлик Ош шаардык кеңешинин 29 марттагы сессиясында УКМКга берилген жерди ижара акысынан бошотуу сунушун беришкен. Аны 17 депутат колдосо, 11 каршы чыгып, сунуш колдоо тапкан эмес. Мындан улам токтомду колдобогон депутаттар УКМКга суракка чакырылганы боюнча кептер пайда болду. Абдижапар Аккулов да бул тууралуу укканын айтып, бирок өзү суракка чакырылбаганын билдирди. Ал эми Ош шаардык кеңеш ишинин төрагасы Салман Назылбеков бир дагы депутат суракка чакырылган эмес дейт. Ал өткөн жыл ал бизден өтпөй калган, акысыз кылып бергенге депутаттар ага уруксат бербей коюшту. Мен УКМКга звонок эттим ошол боюнча. Сиз кимдер чакырмагыз деп эле бир депутатка чакырылыптыр, бир депутатка звонок да кылыптыр. Аны жөн эле ошол жерден чыгарып аткан биздин депутаттардын арбап чыгарып аткан бирсе. Ал боюнча кечээ да сөз болду, өткөндө да айтышкан. Салман Татыгулович ушундай кылган экен деп айтышты. Сураштырдык биз баары. Керек болсо депутаттар өздөрү да сураштырыптыр. Аталган жер УКМКга ижарага берилгенде ал жерге капиталдык курулуш курулбастан жеңил типтеги конструкциядан спорт аянтчасын курууга уруксат берилген. Учурда ал жерде курулуш иштери жүрүп жатат. УКМКдан маселе тууралуу маалымат ала албадык. Ал эми Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгы аталган жердин ижара акысын жоюу демилгеси тууралуу маалыматы жок экенин билдирди. Улуттук коопсуздук кызматына жана ошондой эле ошо оорукана Ош шаардык клиникалык ооруканасынын жумушчулары биргеликте ойногонго, баягы спорттук немесин кылганга, ошо ооруканага арендага бердик, ижара шартына бердик да. Комиссиянын чечимине ылайык берилди. Биз архитектуралык иш кагаздар толук тийиштүү службалардан корутундуларды алдык. Комиссиянын короосу менен берип атабыз. Юрист Асылбек Кунгуровдун айтымында муниципалдык социалдык объекти ижарага жана оперативдик башкарууга берүүгө мыйзам жол берет. Оперативдик башкарууга акысыз берилиши мүмкүн, бирок спорт комплекс ага кирбейт. Шаардагы бала бакчалар жетпей жатканда мындай жерлер максаттуу пайдаланышы керек дейт. Булар спорттук аянтча курабыз деп атса, ал мен так кес айтайын, бул оперативдик башкарууга берилге болбойт. Ижарага берилиши мүмкүн. Муниципалитет бир социалдык маселени көтөргөндө эле акча жетишпейт, акча жок деп атат. Эгерде ошондой акча жетишпей атса, канчалык негиздүү жана мыйзамдуу ушул кээ бир мекемелерге ижара акысынан бошотуп коюу. Бул эгерде мэриядан токтом чыккан учурда дагы бул жергиликтүү кеңештин жоопкерчилигине жатат. Бул жергиликтүү кеңештин моралдыктагы мыйзам жагынан алганда анын жоопкерчилигине кирет. УКМК Ош шаардык муниципалдык менчик башкармалыгы менен келишим түзгөндө жерди спорт комплекс куруу үчүн ижарага алган. Бирок Ош шаарынын мэрине жазган катында ал тууралуу сөз козгобостон жерге оперативдик башкаруу үчүн имарат курулат деп билдирген. Ошон үчүн УКМК мыйзам боюнча оперативдик башкарууга берилген жер акысы бекер болушу керек деп жазган. Бирок аталган жайда курулуш иштерин жүргүзүп жаткандар спорт комплекс куруп жатканын билдиришти. Аягөл Болот кызы, Асылбек Турдалиев, ТМЖ жаңылыктары.